Азыркы көбөлөктөрдүн арасынан эң өзгөчөлөрү менин колумда. Анын бири бул көгүш морфа. Негизинен Америкадан алынып келинген. Жаанчыл күз мезгилинде жайкы убакытты эске салган, көз жоосун алган кооз көпөлөктөрдүн жарманкеси себеп болууда. Аталган жарманкени көрүү мүмкүнчүлүгүнө Бишкек шаарынын тургундары жана меймандары ээ боло алышат. Жалпысынан 40га жакын көпөлөктүн түрү алыскы Индия, Малайзия өлкөлөрүнөн алынып келинген. Ар бир көпөлөктүн өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Мисалы, Атлас деп аталган түрүндөгү көпөлөк дүйнөдөгү эң чоң көпөлөк болуп саналат. Эң кызыгы, Атлас тамактан анткени курт кезиндеги топтолгон энергия менен жашайт жана дагы 5 күндөн 7 күнгө чейин гана өмүр сүрөт. Көпөлөктөрдү Малайзия, Филиппин сыяктуу тропикалык өлкөлөрдөн атайын буйрутма менен алдырганбыз. Жарманкенин максаты жаш балдарды көпөлөктөр менен жакыныраак тааныштыруу. Көпөлөктөр өтө сезимтал келип, жылуулукту сүйгөн жандык. Ошондуктан аларды кармаган бөлмөнүн температурасы +24 градуста болушу шарт. Анан дагы нымдуулуктун көрсөткүчү 60 түзүш керек. Азыркы учурда бул жерде 40 көпөлөк бар. Мына өзүнүн чел кабыгынан чыга элек көпөлөктөр. Алар 3-4 күндүн ичинде жарыкка келет. Негизинен көпөлөктөр гүлдөрдүн, өсүмдүктөрдүн ширеси менен тамактанышат. Ал эми бул жерде кадимки апельсин менен азыктандырышат экен. Они больше успокаивают. Ал эми бул менин иниме конгон полинор түрү Малайзия өлкөсүнөн алынып келинген экен. Бул көпөлөктөрдүн арасынан эң назик түрүнө кирет. Байыркы мезгилде көпөлөктөрдү учуп жүргөн гүлдөр деп атап келишкен. Андан сырткары күн чыгыш өлкөлөрүндө көпөлөктөрдү бакыттын символу катары көрүшөт. Мисалы, күрүч кагаз деп аталган көпөлөктү Малайзия жана Тайвань өлкөлөрүндө үйлөнүү тойдо түгөйлөр учурушат. Айзада Нурадилова, Инсанбек Киров, New TV.